Салам, достор! Кыргыз өлкөсүндө ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар көп экенин билебиз. Ал эми бутунан жабыркап басуу мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар үчүн мына мындай жабдыктар Кытайдан келип, аны кайрымдуу инсандар муктаж адамдарга берүү үчүн бул жерде чогулуп турушат. Сюжетти көрүңүз. Алгач иш чаранын уюштуруучуларына микрофон сундук. Бүгүнкү ушул иш чарабызды мына эл аралык майыптар күнүнө байланыштуу ушул биз жарым жыл мурун эле пландап, ушул Эрнис мырзанын эмеси менен, мындай инициативасы менен бизге ушундай предложение келди. Аяк башы бир 5 ай болуп калды. Ошо биздин Кыргызстаныбызда мындай мото вообще жок. Ошон үчүн биз Кытайга заказ кылып, өзүбүз бир айда даяр болду 20 мото. Анан ушу салдыртып, ушу жолдун бир аз ушундай оорчулдуу, муктаж немесине байланыштуу, ушу чек арага байланыштуу ушу азыркы күндө, мына бүгүнкү күндө ошо именно ушул майрамыбызга келип такалып, ушул колубузга тийип атат. Анан кудайым буюрса, ушул 20 мото заказ кылып алдыртканбыз. Чубак ажы Жалиловдун аты аталып жүрөт да, анын кандай тиешеси бар экендиги жөнүндө түшүндүрмө берип койсоңуз. Биздин максатыбыз ушул Чубак ажы Жалилов аалымыбыздын урматына хадия катары кылып берели деген максат менен ушуну биз берип атабыз. Эрнис мырза, сиз көп убакыттан бери мүмкүнчүлүгү чектелген инсандар менен иштешип, аларга көмөк көрсөтүп, элдин жардамын алып бергенге ортомчу болуп жүрөсүз да. Анан бул жердеги мотолор, Кыргызстанда абдан эле көп мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, анан мотолор 20 эле чектелүү экен саны. Анан кандай критерийлер менен тандалып алынды? Эми колдон келсе, ушул баардыгына эле ушул нерсени алып берсек, ушу баардыгына жетсе деген ниетибиз бар. Бирок бир аз тыйыны кымбатыраак экен, бирөөсү 1000 долларга айланат да. Бул жерде тандалып берилип атат. Себеп дегенде, булар маршруткага чыга албайт, кыйынчылык жаратат да, автобуска чыккандан кыйынчылык жаратат, жумушуна барып келгенге. Булар бүт баары иштеген балдар, кыздар да. Ушуларга бир шарт түзүп берели, кыйналбай турган, ушул жумушуна барып келгенге деп атайын ошол иштеп жүргөн балдарды, кыздарды тандап алып, бүгүнкү күндө чакырып олтурабыз да. Алып баруучулук милдетти Эрнис Бөрүбаев өзү аркалады. Азыркы ала турган белегиңиздер кут болсун, урматтуу бир туугандар! Ага өлкөнүн булуң бурчунан жардамга муктаждар келгенин кошумчалай кетели. Ошондой эле муфтий Максат ажы Токтомушов, маркум Чубак ажы Жалиловдун жубайы Айсалкын айым катышып, сөз сүйлөштү. Венера эжеге, сизге Аллах ыраазы болсун. Эмне, кандай тилек менен аткарган болсоңуздар, ошону Аллахым кабыл кылсын жана Фирдаус бейиши менен сиздерди сүйүндүрсүн, иншалла. Келгениңиздерге чоң рахмат. Өзү болсо, өзү келип, берекелүү дубаларынан берип кетмек экен. Азыр былтырлар чогуу болгонбуз деп эже айтып калды. Быйыл өзү болсо дагы жакшы болмок экен, дагы көп көп дубаларын алмакпыз. Аллах ыраазы болсун баарыңыздарга. Ошентип, арабаны сүйрөөчү автоматташтырылган мындай жабдыктар өз ээлерин таап, басуу мүмкүнчүлүгү чектелгендерди кубандырды. Эсиңиздерде болсо, Рустам мырза менен Айзат айымдын үй бүлөсү жөнүндө буга чейин биз сюжет жасаган болчубуз. Бүгүнкү күндө жубайлардын кубанычында чек жок. Рустам мырза жакында эле өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына ак өргөлүү болгону тууралуу сүйүнчү жазып чыкты. Кубанычтабыз. Буну болсо биз жана ошо силер тартып кетип, Эрнис байке да жазып тартып кетип, ушул ушинтип атып эле соц тармакта жүрдүк го. Анан ошентип жүрүп эле, күтүүсүздөн эле строительный компания чалып, баягы ушул жылы беш батир ойнотуп, анан баягы төртүнчүсүндө ошо бизге чалды да. Бизге чалып, бунун үстүндө болсо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар да тандалат депчи. Анан анысын болсо немеден көрдүк, Инстаграмдан көрүп отуруп, аяктан болсо биз тандалып алынган жокпуз. Анан тандалып алынбасак да, ошо тиги директору Жоомарт байке ошо прямой эфирден айтты да, өзүнчө квартира беребиз деп. Ошентип Жоомарт байке ошентип эфирден сүйлөп, ошондой болду да. Үй жөнүндө, үйдү барып көрдүңүздөрбү же кирип жашаганга азыр болот бекен же салынып атыптырбы кененирээк? Үй болсо азыр барып жашаганга болбойт экен, жаңы салынып атыптыр. Буюрса, бир жыл чыдап койгула, бир жылдан кийин кирип каласыңар деди. Эң негизгиси, башы бар. Башы бар. Колуңуздарга документ алдыңыздарбы? Договор түзүлүп, договор берилген эки тарап. Жакшы. Ошол видео чыккандан кийин интернетте абдан көп видеолор тарап кетти сиздер тууралуу. Андан бери жашооңуздар кандай да өзгөрүүлөргө ээ болдуңуздар, үйлүү болдуңуздар дагы? Айзат айым сүйлөсүн. Биз ошо көп эмеге тартылдык. Биринчи ошо Супер ТВга тартылдык. Ошолордун эмеси менен биз үй алып кеттик да. Мындай адамдын колдоосу менен эле үй алып кеттик. Жакшы жазган адам дагы болду, жаман жазган адамдар дагы болду. Биз азыр мындай үйүбүз жок, кантип жашоо болот, кийинкиси кандай болот деп ошентип ойлонуп, азыр үй алгандан бери сүйүнүп, уже алтыга умтулуп калдым да. Үйүбүз бар, эми калган ишибизди кыла берсек болот деп. Дагы кандай өзгөрүүлөр болду? Мисалы, үйдөн башка да белек бечкегин тапшырып атышты окшойт, э? Үйдөн тышкары ошо бир менден кичүү эле окшойт, ошо бир айым дейин, бир айым бар экен, Европада экен өзү. Анан ал болсо биякта мамасы менен сүйлөшүп, өзүнүн цветной принтерин берип, сиз иш кылам деп аткан турбайсызбы ошого деп. Жана мен полиграфия боюнча айтпадым беле, ошо мындай өзүмчө бир полиграфия ачып алсам деп, ошого ошондой кылды. Анан бир эжебиз ошо өзүнө алган экен ноутбук, ошо ноутбугун подарок этти ошо. Колуңузга тийди? Тийди. Эми эмне иш кылган атасыздар? Ноутбук бар, принтер бар, үй бар. Эми кичине жабдыгы калды да. Жанаг термопресс дегендерин, анан сублимационный принтер деп коет, ошолорун алып алсак элек, кичине иш кылам деген ойдомун буюрса. Анан ошо немеге чыккандан бери, социалдык тармактарга чыккандардан бери өзгөрүүлөр бул аябай эле неметет экен. Бизге болсо Америкадан, Франциядан, Кореядан, Израилден бери чалып атышты кыргыздар. Эмне деп атышат? Баары эле колдоп. Каражат жөнөткөндөр болду? Каражат жөнөткөндөр да болду, өздөрүнүн жакшы сөздөрүн айткандар да болду. Сиздер азыркы учурда кайсы жакта жашап атасыздар деген суроону бербей койсом да болбойт. Азыр баягы эле жакта. Мен ал жерде 10 жылдан бери эле жашап келем, жана өрттөнүп кеткен Максим Бакиевдин гаражында. Макул, анда, Айзат айым, Рустам мырза, кубанычыңыздар көп боло берсин мындан ары. Андан соң жогорудагыдай жабдыкка ээ болгондордун айрымдары менен сүйлөшүп, алардын баяндарын уктук. Менде 11 жашымда башталган, бирок 3 жылга чейин, 3 жыл мурда басып эле жүрчүмүн. 3 жылдан бери баса албай, ушу коляскада отуруп калдым. Менде канда креатин азайып кетип, булчуңдарымда слабость болуп, ошо баса албай калдым. Бул генден өтөт деп айтышты врачтарчы. Ошо канда креатин азайып кете берип эле мышцалар бошошуп таштай берет экен да. Мен баспай калган себеби, ушу стройкага топурак алып келе жатып, ошол жерден топурак көчүп кетип, анан басып калган. Ошондон ушундай болгон. Чоңоюп калганда элеби? Ооба, чоңоюп калганда эле. 4 жыл болуп, 5 жыл болуп атат быйыл. Аябай күчтүү, жакшы механизм, электромобиль деп койсо болот. Бул арты ошол кадимки эле инвалидный коляска, а бул жагы өзүнчө бир механизм. Бул аккумулятор, бул жака уланат экен. Врачтардын, ак халатчандардын бир шалаакылыгы дейбизби, айтор бир айрым бир каралбаган бир жагдайлары менен, эми муну айтып отурсам, сөз көбөйүп кетет, ошондой шалаакылык менен кичинекейимден мүмкүнчүлүгү чектелип калган да. Бирок ага карабастан биз ошол аракеттенип, өзүбүз билим алдык, илим алдык. Учурда ошол бүтүн республика, андан кийин чет мамлекеттер менен да иштешебиз. Чоңойгондо ким болгуң келет? Врач болгум келет. Кандай врач болгуң келет? Детский врач. Жаш балдарды, ооругандарды айыктырып, ошончо. Жаш балдарды, э? Ким менен келдиң бул жака? Апам менен келдим, апам, атам. Ал эми менин жанымдагы жигиттин аты Эрдик. Эрдик 24 жашта, өзүңүздөр билгендей. Тумар би тобунда бир канча жылдан бери бийлеп келет. Канча жыл? 10 жыл болуп калды, буюрса. Азыр деле бийлеп атасызбы? Ооба, мен 2 жашымда эме болгом, аварияда болгом. Ошондон бери эми ар кайсы оорчулуктар болду, өлө ыңгайсыз болосуң. Эми кандай айтсам, бир өзүң башка адам эле сезип каласың. Эми мындай айтканда, ал, мен ойлойм, ал ар бир адамга башкача сезилет болуш керек депчи. Эми сен эле элдин баары карап атса, анан элдер эметип атса, критиковать этип атса, ал совсем башка болуп каласың. Анан ага да көнүш керек. 3-декабрь эме менен куттуктап кетмекмин мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын. Бул жака камераны карап деле айтсаңыз. Куттуктап кетким келет. Баарыңыздарга чынын айтканда ден соолук каалайм биринчи очередь. Анан эч качан чөкпөгүлө дейм. Бул жашоо эми, бул эми сыноо болот экен. Анан ар бир адамга ар кандай сыноо келе берет экен, бизге ушундай келиптир. Анан өзүбүздүн максатыбызга жетебиз деп, өзүбүздүн эмебизге жетебиз десек, аракет кылсак, бүт жетет экенбиз да. Анан ошон үчүн аракет кылалы, келгиле, өзүңөрдүн ой максатыбызды жетели деп аракет кылсак, иши кылып ошо аракетке жетебиз да. Эрдиктин мына ушундай мотивация берген сөздөрүнөн кийин баардыгыңыздарга жакшы туруңуздар деп айтабыз жана Супер ТВ менен бир болуңуздар.